Саламатсыздарбы урматтуу окуучулар, химия сабагы силер менен эритмелер жөнүндө сөз кылабыз. Эритмелер деген эмне? Эритмелер эки жандан ашык заттардын гомогендүү аралашмасы. Гомогендүү деген сөз биртектүү деген сөз. Мисалга 3 стакан алсак. Биринчи стакан, экинчи стакан, үчүнчү стакан. Үчөөнү дистерленген 50 мл суу менен толтурайлы. Биринчи стаканга бир кашык кум салсак, экинчи стаканды ошол бойдон калтырып, үчүнчү стаканга бир кашык туз салсак. Сырттан келген бирөө жарым биринчи стаканда кум бар экендигин дароо байкайт. Анткени көзү менен байкоого мүмкүн. Ал эми экинчи стакан же болбосо үчүнчү стаканда кайсы биринде туз бар экендигин байкоо мүмкүн эмес. Анткени туз салынган стакан гомогендүү, биртектүү болгон. Эми бул кум менен суунун аралашмасы жөнөкөй эле аралашма болот. Ал эми туз менен суунун аралашмасы бул эритме болот. Эритме демек эриген заттан эрүүчү зат жана эриткич заттан турат. Эрүүчү зат бул жерде туз, көбүнчө аз өлчөмдө болот. Эриткич зат бул суу, көбүнчө көп өлчөмдө болот. Эми эритме эмне экенин үйрөндүк. Кайсыл жерде колдонобуз, эмне үчүн колдонобуз? Кыскача айтып өтөйүн. Эритмелер көбүнчө химиялык реакцияларды жүргүзүүдө колдонот. Анткени көпчүлүк реакциялар эритме түрүндө гана ишке ашат. Ал эми кээ бир металлдардын сапатын бекемдетиш үчүн мисалга алсак болот темир менен көмүрдүн аралашмасы. Дагы бир мисал балкып эрүү температурасы менен тоңуу температурасын төмөндөтүш үчүн эритмелерди колдонушат. Зергерлер алтындын балкып эрүү температурасын төмөндөтүү үчүн эмне кылышат? Күмүштөн бир аз кошушат. Ал эми суунун тоңуу температурасын төмөндөтүш үчүн эмнени даярдашат? Этилен глюколдун эритмесин даярдашат. Биз бул сабакта эритме эмне экенин, кайсыл жерде колдонушун үйрөндүк. Кийинки видео сабакта кантип эритме даярдайбыз ошол жөнүндө сөз кылабыз.